atım kımbat, özüm karaalaktık bolum. İki yıl murun bu Kanalbek baykem kaza olup kalgan Meşgül'ün atası. Meşgül'ün atasının bir tuğan karındaşı olum. Apikunstuvalardı dekdomga beresi degende men prosta bayağı özümdün jüröktögü emem menen alıp kalgam. Apikun болуп, мен апикунмун. Мен аты жаным Каналбек кызы Мешкүл. Мен 1998 жылы Сатар районунун Карагай Булак айылында жарык дүйнөгө келгем. 1998 жылы 10 ноябрда. Азыркы учурда 10 Б класста окуйм. Кан шаарында Какешерскулова атында орто мектебинде окуйм. Мен деген алгебра, физика көнчө физкультура, сүрөт сабактарын жакшы көрөм. Эми өзүмдүн эки кызымды кандай тартиптесем муну деле аракет кылып атам, бирок мурункуга караганда Мешкүл кадимкидей угуп, мен айткан акылымды угуп, мындай бол Мешкүл. Түс бар, түс кел, жаман эмелерге жолукпа, жолобо десем ушулорду угат. Мен 8-нчи класста окуп жүргөндө 23 февраль күнү мен курортко кеткем. Сочко күн келсем атам күндө мен тозуп алчы. Ошону келсем тозбой эметип башынан эметип жарака кетип аябай эметип өлө кайгырып ошентип 5 күн комада жатып калды. Туугандарыма чалдым. Чалып больницада жүрдүк, больницадан келди. Больницага келип, бүт бар жардам берди, 5 күн көрсө, сол колуна инсульт болуп, жүрөк арнап дүйнөдөн кайтты. 2013 жылы 28 февралда. Ошентип, анан кийин атамдын өлгөнүн эмесин койдук, ашын берип, анан өзүбүз туугандарыбыз болуп сүйлөшүп калдык, ким алат деп. Ошентип, атам карындашынын кымбат жекемин колуна келип калдым. Азыркы учурда кымбат жекем багып келет. Атасын сагынганда мындай кайгырып, каба бүркөлүп калат, анан айтам, эмне түш көрдүңбү? Же бирдемени ойлонуп кеттиңби? Деп ошонсем, ошо кээде ошо жүргөн, атам менен жүргөн жерди эстеп сагынып кетем деп. Мен деле бул кызды такыр айылга жибербей койбу. Өткөндө каникулда 3 күн ошо бөлөмдүкүнө барып келди, чана деп өзүнүн классташтарына жолугуп. Моу февральда дагы жиберейин деп атам, бир айда бир жиберип коем айылга. Эми бирөөнүн үйүнө деле эметкен деле эме болбойт да, эми жакын тууганым болбогондой. Анан анда санда жиберип коем, сагынып үйүнө барып келет. Үй жабык азыр. Атам баккан себеби бул деген апам 3 айында тыштап кеткенден өз колу менен, өз эмгеги менен бакты. Мен 3 айыман 14 жашыма чейин эмне десем баарына эмет берчи, атама да жардам берчи. Мен атам экөөбүз жалгыз жашайчык айылда. Атамды өлө сагынам, кээде жекемден суранам айылга барып келейинчи деп. Кээде жекеме билгизбей эшикке барып ыйлап, үйгө айылга барганда ыйлайм. Атамды эстейм, сүрөтүн кечке көрөм. Мээрим программасы ачылган 3 жыл аралыгында 100'den ашык баланын кыялы орундалып, тилеги ишке ашты. Жашырганда эмне ачыгын айталы, бул балдар бүгүнкү күнгө чейин 70 гана пайызы тыгыз байланышта. Биз алардын биринин жашоо турмуш менен кабаралалы деп бүгүн Кейж Групп компаниясына баш бактык. Кандай Мешкүл, жашсыңбы? Жашы.
Сен бул жактасыңбы? Ооба, мен KG Group курулуш компаниянын офисиндемин. 2 жыл мурда ушул мечиткүл биздин программанын баш каарманы болгон. Иштерин кандай? Жакшы. Жүр анда. Сүйлөшөлү дегиле. İşlerim, okularım jakşı. Men uşu en başkı men oyum bul okuyup turgan bolçumun, oku atam, Kudayga şükür. Majardan berip, özdörün kengeşterim berip jatışat. Oşondoy ele oy maksattarın kengeşteri menen bölüşüp gelip jardan berip turam. Jürsen men süyüktü bayke menen jolugup kengeş alaylık. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Рахмат. Жакшы. Бизди. Баары жакшы. Кечиресиңер. Биз сиз жөнүндө, сиздин курулуш компания жөнүндө, анан негизгиси мечит жөнүндө бир жакшы кабарларды угуп, ошол өзүңүздөрдөн угалы деп келдик. Анан сиздин дагы буга чейин кыргыз учундагы жасаган көп иштериңиздерди билебиз. Мисалы үчүн Балык шаарынын кире беришиндеги желек дагы ушул компания курган деп билебиз. Мындай мекенчил, элин сүйгөн патриот инсанга sizde meçit kül menen tanıştırgan tağdırıbızga biz aybay razıbız. Эми мындан кийин ошол дагы да жакшы жаңылыктарды өзүңүздөн уксак. Албетте. Эми меçit kül мына канча убакыттан бери буйруса биринчи алып келген күндө айтылгандай бир гана мага эмес компаниянын кызы бол. Мына ошондон бери бир туугандай колубуздан келишинче ошол күнү камерага айтылган сөздөрдү иш жүзүнө ашырууга колубуздан келген аракетти кылып атабыз. Мен ойлойм, бул жерде мечит күл биздин бир гана мен эмес, бүтүн коллективдин бирөөсүнүн сиңдиси, бирөөсүнүн карындашы, бирөөсүнүн кызы катары жакындан таанышып, жакындан мамилелеш болуп кала берсе буйруса компаниянын кызы болду. Куш келипсиздер дейм. Мен ойлойм, дагы кеңири маалыматты, дагы алахвал сураганды кеңири отуруп сүйлөштүк. Келиңиздер. Дафка школа комплекси. Мен бул жерге келгениме 2 жыл болду. 2 жылдан бери окуп жатам. Азыр мен 9-чу класстамын. Бул жакты Дафка школа комплексинин билим сапаты өтө күчтүү. Бизге мугалимдер жакшы мамиле кылышат. Мугалимдер аябай күчтүү окутушат. Билим сапаты күчтүү десем да жаңылышпайм. Биз бул жерге мен бул жерге келгениме эч качан өкүнбөйм. Анткени мен билбеген нерсени билдим. Ушул жерде мугалимдерден таалим тарбия алдым. Ушул жердин мугалимдери мага мындай эжелери мага менин экинчи апамдай болуп калды. Ал эмесе биз азыр менин өзүмдүн жаткан жатаканамды көрсөтөйүн. Биз мектептен келгенден кийин бул жерди дайыма тазалап турабыз. Өзүбүздүн кутучаларыбыз бар, ошолор жерге бут кийимибиз салып. Бул жердин тазалыгы мага аябай жагат. Анткени биз бул жерде өзүбүз тазалайбыз. Биздин комнатабыз аябай жарык. Азыр мен силерге комнатамды көрсөтөйүн. Мына бул менин комнатам. Бул жакта биз кыздар болуп жатабыз. Бул жерде Биназире жатат, ал 10-чу класс. Бул жерде Камила жатат, менин мындай досум десем деле жаңылышпайм. Ал дагы 9-чу класс. Бул жерде Өмүрай деген менин жакын досум жатат, а бул жерде мен жатам. Ушул кроватта мен жатардан алдын өзүмдүн кыялдарымды, келечектеги максаттарымды ойлонуп, эже жаткыла дегенде макул эже деп коюп, ушул жерде жатып, кыялданып, кыздарыбыз менен сүйлөшүп, ушул жерден деле койгон максатымды мындай ишке ашыра алам десем дагы жаңылышпайм. Ушул менин кроватим, ушул кроватимда мен өзүмдүн келечегимди, будущиимди мындай ойлонуп жатам. Мен Асатар кызы Бүбүрехима 2018 жылы бул жака келгем. Мен 2005 жылдын 8 январында туулгам. Менде мен менен 6 бир тууганмын. Менден чоң 4 байкем, 1 эжем бар. Эжем дагы бул жакта, 3 байкем Москвада.
Bir bakken batkende güydü karıp oturat. Bizge 3 yıl bolup kaldı. Aksatar kızı Rahima Batken oblastından gelgen. Rahima kelgende de özünü körsöt aldı. Tın, açık, okuğa detin koygon jakşı kız. Okuw atat, bilim alıp atat. Hazır bolso 9-cu klass okuw atat. Alına koygon maksattarı çoğun. Kuday bir soşoğa jetet dep tişenebiz. Biz jaylı okuwçu çok ошо көмүн апамдын көп көзүрмөмү мен көзүрмөмдө калганы бул жайлоодо окуялар болчу. Биз жайлоодо курут жасачык, үй саачык, байкелерин кекирип тутуп келчү. Беш таш ойночук. Ачогула бир чатырда отуруп беш таш ойночук. Класста жашаган жеринде активист özün көрсөтүп, спортко кызыгат айрыкча спорттук оюндарда алдыңкы орундарды ээлеп жүрөт. Мектеп арасында олимпиадага катышат. Бул Кыргызстандагы келечекте көп жакшы кыз чыгат деп ушул центрдин бир жагын болбосо дагы көтөрүп кетет деп ишенебиз. Менин атам врач болчу, Баткен шаарында хирург болуп иштечү. Мен дайыма атама көргөн чыгып турчумун. Атам деле мага түшкөндө конфет алып келчү. Ал эми апам үйдө бизди карап отурчу. Жумушуңда бир чети, жумушуң шер болгондон кийин анан мойнуңа алып туруп ушул жерге иштеп аткандан кийин, бул балдар берге келип жашап аткандан кийин өз балаң деле болуп калат. Өзүң даже өзүң балаңдан да анча карай албайсың, булардын кечке жанында жүрүп өзүң балаңдан да жакшы карайсың да, өз баласындай кайтарат. Ушул жерде иштегендердин баары өз баласындай карайт да. Мен келечекте атам жолдо врач болгум келет. Эми хирургдун уровенине жетсем дагы мындай врач катары мындай аталгым келет. Эми барган сайын деле талант ачылып атат. Биз барган баягы келгенде бөлөкчө кыз болчу. Азыр деген шайыр, өзүн деген баардык жакта көрсөтүп, мындай активный кыз болуп жүрүп атат да. Мен ойлоп атам, азыр мындай көндүү бул жакка биринчи очуреттен. Экинчиден тарбиячылардын өзүндөй энесиндей эле кабыл алды бизди дагы. Анан кыздар менен дагы жакшы мамиле бүт тургандай болду. Ошол себептенби көп жылдан жылга мындай айдан айга ачылып жакшы жагын көрүнүп жатат да. Мен деле өзүмдү идеальный деп айта албайм. Бирок мен ошо апам өнөргө жакын болгон, чеберчиликке. Мен деле азыр өзүм отуруп алып тигем, андай мындай кылам. Апамдын өзүн жакшы көргөн хоббисин мен уланталам да. 100% уланталам. Өзүм үйдө деле тигем. Атамдыкын эми буюрса, чоң өлсөм ошо врач болсом ошо актайм деген ниетте.
Бал коштогон бактылуу күндөр өмүр ченеминде мерчемделип гана берилет тура. Менин да балалыгым эл катары айылда өттү. Айылда үлгүлүү үй бүлөлөрдөн элек. Бактыбызга баары суктанч. Мен туулуп өскөн жерим Баткен районуна караштуу чек айылы. Анда санда гана барганым болгосо шаарда жашап калдым. Анткени аты жаман оорудан соң апамды жоготуп, 6-9 бирге кабыргабыз кайышып, баарыбыз тең жаш калдык. Апам бейишке кеткенде мен өтө эле жаш элем. Кыйналдым, оорудум, ыйладым. Баары бир тагдыр өзү бурган бурулушту мерездигине салып бизди жеңди. Акыры адам болууга, алдыга умтулууга бел байлап кала бердик. Арсыз күндөр арман коштоп өтүп жатты. Эл алдында кемекенибизди билип, башыбызды ылдый салып, көөдөндөгү эзип салган күйүттөн арыла албадык. Атамдай айбыз. Эр башы менен эзилип жүрүп бизди бакты. Агаларымды үйлөндүрдү, аларга үй жай кылды. Эл катары жашообуз өтүп жатты. Атам эле кыйын болду. Баарын белендеп жүргөн жаным апам атамды артыкча жакшы карачу эле. Атам баягыдан кыйыл эле өзүн алдырып койду. Өзүн таштап элге да көпкө аралаша албай жүрдү. Же артынан кетерин билдиби айтор жаман абалда калды. Бирок ар дайым мени жанына алып алар эле. Бир жакка барса сөзсүз мага белек алып келип берет. Ага кубанып мен дагы кудуңдап калар элем. Опасыз дүйнө эми бизди атамдан да ажыратып койду. Атам да кырсыктап каза тапты. Аттиң ай, арман күн. Ошол күнү мен жанында болсом эмне? Атам аман калат беле? Кырсыкка кабылаарын билсем, атамды эч жакка чыгарбайт элем го. Караныңдан кагылайын асыл атам. Сенин жогуң менен бирге бул аалам кызыксыз экени далилденди. Арга жок өмүргө жоролушкан көөдөндөгү күйүт оту арман менен коштолуп жалынсыз түтөйт тура. Кээде эңшерилген дүйнөм, кимге таарынарымды, кимге жалынарымды, ким менен урушарымды билбей кыйналам. Тагдыр мени кекчил кылып жазалады, тарбиялады. Ааламдагы адам аттуунун баарын кээде жаман көрөм. Анткени менин ата-энемдин өлүмүнө ошолор эле күнөөлүүдөй сезиле берет. Тагдырдын тайкы ташы мени сууруп келип, калаага окууга аргасыз кылды. Бактыма жараша жакшы мектеп буйруп окуп калдым. Баары жакшы карашат. Мээрим төгүшөт, эркелетишет. Өз-өз менен өз-өз болгонго үйрөндүк. Тазалык, тартип, коомго аралашуу мына ушул жерден башталды. Окууга болгон ынтызарлыгың чыгармачылык менен бирге жоорулушуп, өсүп өнүгүүгө, коомдогу ар кандай жакшы көрүнүштөрдү бат кабыл алганга үйрөндүк. Кыргызстандын шаңы таңдай, элимди тамшандырган балы бардай. Мекеним бейиш болсо төрүндө биз, бар бекен көркөм дүйнө дагы кандай. Ар бир элдин, ар бир улуттун, ар бир мамлекеттин мекен үчүн кызмат кылган асыл адамдары бар. Дал ошондой атуулдарыбыз жаштардын пайдубалын түптөө үчүн дагы кызмат кылса деген жакшы тилек менен мээрим программасы кайрадан өз ишин улантат. Биз дагы деле болсо балдардын кыялын орундатабыз. Бүгүнкү балдардын кыялын орнотун кезеги дагы бир жашынакай кызыбыз Рахимада. Кандайсың Рахима? Жаксыңбы? Жакшы, окуулар жакшы. Анда бүгүн сенин кыялыңды орнотконго аракет кылып көрөлү. Даярсыңбы? Анда жүр кеттик. Саламатсыздар. Жаксыңбы? Кандайсыңар? Бул кыздын аты Бүрахима болот. Эң жакшы. Сизге жолугам деп атайын сизди күтүп аткан.
Anan Baykel'in adı İmam Taşık, KG Group kuruluş kampanyasının yetekçisi. Sağatayım, Haralı üçün gelip durdu. Anan canındağı kızı, uşu 4 yıl murda uşu özünün karamağını alıp, uşu bugünkü günü çeyin, öztürüp, çoğun oytup, okutup, bilimde olup gelip de, atı meçit gül. Kaçtan? Kanda kelinizdir. Şu okuyacağımın tanışı, işkerten kengirecek, bağırlaşalı. Көлөндөгү ой мени кыялымдагы инсанга жолугуп, ал аркылуу келечектин даңгыр жолуна түшүүгө машпурлады. Ошонтип, коомдук биринчи каналдан балдардын кыялын орундаткан берүүгө катышууга бел байладым. Мага жолукчу инсан, кыргызга таанымал, кылган иши менен айткан сөзү төп келген, элге белгилүү, мыкты адам экенин билгенде ого беш бетер сүйүндүм. Экөөбүз көпкө сүйлөштүк, батыле тил табыштык. Ойлору, багыты бөлөкчө инсан экенине ынандым. Кыргызды биримдиктүү болууга үндөгөн патриот инсан, агам, атам болот деп үч уктасам түшүмө кирч эмес. Келечекте буйруса, мындан ары да турмушта, Кудай тааландагы силерге, сенин үй бүлөңө, бир туугандарыңа, эже байкелериңе сунушташу жакшы жагына белеги бардыр деген тилеген үмүтүм бар. Баягы аркасынан калган пенде катары колубуздан дуа бата бул экинчи турмуш бар деп биз мусулман эли ишенип келебиз. Ошол жакта Кудай Таалам жайын жаннаттан кылып, ошол жактан жакшы шарттарды түзөт деген үмүттөн башка колубуздан эчтик келбейт. Бирок бил ар бир бала, ар бир кыз ата-энесин көрүп, ата-энесинин тарбиясын алып, ата-энесинин баягы мээримине бөлөнүп өсүүсү бул баланын укугу. Бирок Кудай Таала ар бир укуктун, ар бир адам баласынын пенденин планынын үстүнөн дагы бир план кылат экен. Бир тагдыр чыят экен. Тагдырдан тапкан агам мени өз иштеген жерди көрүүгө чакырды. Бардым, көрдүм, кызыктым, суктандым. Мен дагы багыты бийик инсан болууга бүгүндөн баштап бел байладым. Калааны көрккө бөлөгөн бийик-бийик үйлөрдү куруп иштеген агам, адамзаттын жан дүйнөсүнө мээримдин очогун тутанткан кайрымдуу, боорукер адам экенине көзүм жетти. Менин өйдө кепилимдин баарын өз мойнуна алып, үйүндө үч уулу, жалгыз эрке кызы менен чогуу тарбиялоого рухсат суроо үчүн чакырганын сездим. Эмне буйруса, сүйлөштүк, баарлаштык, тааныштык, бири-бирибизди билдик. Ошо бүгүндө сени көргөнү, сени ал акыбалын сураганы куру келген жокпуз. Буйруса, Мешиткүл кызым менен улуу кызым менен Белекбектебиз менен кошо келгенбиз. Мешиткүл, туура көрсөңүз сиңдиңе бир куйсаң жакшы болот. Кыргыздын ушундай кыйын чыкма жакшы кыздарын өзүңүздүн колуңуздан тарбиялап учуруп, эрезеге жеткирип, турмушка узатып, жакшылыктардын үстүндө жүрө бериңиз. Ден соолукта болуңуз ар дайым. Рахмат сизге.